Жашаган көп билбейт, көптү көргөн билет деп. 92-, 4-жылы үйдө отурсам, узураак келген көзү бир кытай кирип келип эле, алигиде кагаз оролгон берип калды да. Анан мен окуй албайм, мынантип карасам, жанында переводчик бар экен. «Сизди Кытайга, Красный Драконго пригласили келдик, барышыңыз керек, жол бир аз бар жол бекер», — деди. «Эмне кылыш керек?» — десем, «Барып ошол жерден өнөрүңүздү көргүзөбүз, сизди угуп келдик», — деди. «Баптыр», — деп, анан кеттик. Барсак, Красный Дракон дегени аябай чоң бар экен де. Ошол жерде бүт жерден, кытайлардан, менмин дегенден бар жок ошол жерге келип чогулат экен да. Ар ким өнөрүн баары. Бар өнөрүн ошол жерде көргөзөт экен. Ошондо биринчи 90га чыккан кытай чал чыкты. Арык, кичине гана сакалы бар. Аны 90га чыкты деп ойлобойсуң да. 50нин нарак берагында деп ойлойсуң. Ошо чал чыкты, столдун үстүнө келип туруп, турган жеринде мына бир сөөмөй менен мынандай туруп, тип тике түп түз турганда бар жогу кол чаап берди ошо чалга. Анан кийин дагы бир эле чыкты, дагы Кытайдан чыкты, кыйын экен алар. Мынандай идишке чымын салып коет экен. Чымынды кнопканы басканда учуп чыкканда, шарт шарт канаттан кармап кое бергенде, кайтып чымын учуп кетип атат. Ошону көргөндө эле бар жогу кол чаап калды. Анан Кыргызстанга учуп келип калды. Өнөрүн көргөз, көргөз деп калды. Эми тамак жеп, тамак жеп аттык эле да. Алигиде мындай кыпчыгычы менен урап урап жеп атсам, «Кыргызстандан» деп калды. Ана деп бар өнөрүн көргөз деди, басты деп. Чымынды кое бергенде, ошо оокат жеп аткан таяк менен шарт алдын бутунан кыпчып калды. Кыпчып туруп кое бердим эле, чымын учуп кетти. Бар жогу кол чаап, ордуларынан туруп, бар жогу мынандай эме кылып коюп. Анан бирөө айтып калды, мага карап сүйлөп калды да, мен түшүнбөй калсам, ал жерде переводчикчи англисче, кыргызча, либо сөзмө сөз которуп турат. «Эмне деп атат?» — десем, «Каерден болосуң?» — «Оштон». «Оштун каеринен?» «Өзгөндөн, Мырзакисинен болом». «Анда Мырзакиде болгон болсоң, большевиктен Пайыз деген бар эле, жүрөбү?» — деди. «Пайыз жүрөт», — дедим. «92-жылы келген», — деди. 92-жылы келип, ал дагы өнөрүн көргөзүп кетти. Али тиш жугучтар бар го, тиш жугучту столдун үстүнө тизип коюп туруп, кнопканы басканда учкан чымындарды шып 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 бурганда, только мына жерге сайып, канатын шилтей албай чымындар туруп. «Ошо Пайыз жүрөбү?» — деди. «Жүрөт», — дедим. «Кандай?» — деди. «Мурдагыдай эмес, реакциясын жоготуп алган», — дедим. «Азыр алиги 150 камерасы бар го, ошодо мынандай шапалак жасап алган», — дедим. Шапалак менен чымынды бир урат, чымын айланып уча албай калганда секирип туруп ичке урат, ичин кармаганда мойнун шап бурат, тынчта турган болуп калган десем, ушулай жөндөп калды. Ушуларды көрдүк Кытайга барып. Кытай өтө өнүккөн, өтө өнүккөн. Ошо менен Кыргызстандан экөөбүз гана барыппыз да, экөөбүз гана барыппыз. Ошо Пайыз деген. Ошондо ушундай. Жанында отурган киши. Мынандай малдаштар кылып отурасың да, мына отурган, ху дегенде 30-35 сантиметр ордума мынанча көтөрүлөт эле. Көтөрүлүп, ху дегенде лак этип түшүп отуруп калат. Ушуларды үйрөткөн. Мынандай 1 метр, 1 метр жерге коробканы коюп туруп, ху дегенде 10-15 сантиметр калганда, ху дегенде ошол аба урат да, жетпей турупчу, ударная волна деп коет. Ошол чогултуп дегениңде коробка ыргып ыргып кетет эле. Азыр реакция жоголду. Азыр чымынды учуп кетип атканда шап кармайм, кой берсем, бутун оорутуп барат экен да, бутун аксап аксап здорово учуп кетет. Ошо коробканы таш баш менен уруп жыкчу болуп калдым. Жаш өтө, реакция жоголот. Мына дагы ошого барып калыптыр. Али күн ысыкта чымындар бизге үйүлүп тура берет го. Ошондо келе туруп, тандаган чымынды эки канаттын ортосуна бир урганда, канат талып калат экен, уча албай талып талып туруп, анан учуп кетчү да. Азыр бир уруп былчыйта коюп алчу болуп калды болду. Ушундайларды көрдүк. Болуп кетти.